Ассаламу алейкум, урбаттуу Багастыруу Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү. Кутман күнүңүздөр менен. Баткенден салам, Баткендеги бактабыз. Гиластын соонун гүлдөп аткан учуру. Ушунчалык соонун тегиз ачылган учуру. Гиластардын чаңдашуусунда мына арылардын иштеп атканын көрүп атасыздар. Эгерде туугандар сиздердин багыңыздар, гилас багыңыздар албай атат, эмне себептен албай атат? Мына ошону изилдеп көрүңүздөр. Эгерде гиластын жашы жетпей аткан болсо, демек гилас жашына жетпейинче албайт. Эгерде гиласка азык жетпей аткан болсо, анда дагы албашы мүмкүн. Эгер ошолордун бардыгы сиздерде норма болсо, анда баткен гиласы өзүн өзү чаңдаштырбайт деген сортко кирет. Анткени бул сорт гибрид сорт. Ошондуктан өзүн өзү чаңдаштырбайт. Чаңдаштырат 1%, 2%, балким 3%. Бул өтө эле аз болушу мүмкүн. Мына ушул 100 гүлдөн бирөө кармаган болсо, демек бул чаңдашпады деген эсептелет. Туугандар, багыңыздарда эгерде ары жок болсо, анда демек сиздердин багыңыздар чаңдашпай атат. Азыр тегиз айылыбызда гүлдөгөн учур, арылар аз. Жылдагыдан быйыл ары аз, эмнегедир. Демек, ары алып келип коюш керек, жакын аралыкка ары коюш керек. Бул гиластын рецептивдүү абалы, чаңдашуу абалы бул 1 жумага чейин созулат. Эгерде 18-22 градуста боло турган болсо. Эгерде бүгүнкүдөй 28-30 градус боло турган болсо, демек анда булардын чаңдаша турган энеликтери күйүп калышы мүмкүн күнгө. Үстүңкү бети карарып күйгөнү көрүнүп турат, күнгөй бетинде күйүп калган жерлери бар. Эгерде күн катуу ысып кете турган болсо, анда гиластар төгүлүп күнгө күйүп калат. Кээ бир жерде ушундай күн катуу ысыган убакытта саат 1-2 чамасында шамал жүрбөй калган болсо, ысык абада күйүп калат. Ошондуктан аны суу чачып муздаткан учурлары болот. Түштө гана бир суу чачат аппарат менен. Ошондо булардын рецептивдүү чаңдашуучу абалы бир аз узарат. Мына туугандар, 1 жумадан кийин бул гүлдөрдүн бардыгы төгүлөт, канча пайыз кармады. Мына ошондо аныкталат. Былтыркы жылы мен видеомдо көргөнсүздөр, өтө жакшы, ашыкча чаңдашуу болгон. Ушунчалык көп кармагандыктан гиластардын көпчүлүгү майда болуп калган. Мына туугандар, KGB формасындагы бак быйыл мөмөгө кое бердик. Буюрса, Кудай кааласа видеолордо көрсөтөм, кандай мөмө байладык, кандай болуп атат. Биз менен бирге болуңуздар, тынч аман болуңуздар.